Мына, туугандар, биринчи туут куналжындардан издеген бир туугандар барбы? Анда эмесе сиздер үчүн. Айдан 8,5 айга чейин бооз. 3 айдан 8,5 айга чейин бооз экен булар. Через банк алсаңыздар да болот экен. Через банк дегенди көбү кандай деп түшүндү. Айта кет. Жана асыл тукум малга 3 проценттен Айыл банк, Элдик банк берип атат. Ошонун негизинде алса болот. Алса болот. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу каналыбыздын көрүүчүлөрү, мал чарба көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн 22-май 2026-жыл. Мынакей, ушундай швиц кунаажындар бооз, караңыздар, сатууга чыгып жатат. Через банк дагы алсаңыздар болот. Мынакей, бул жагында дагы бар, 30 баш жалпы саны. Булар биринчи, экинчи туут кунаажындар экен. Мына, могу биринчи туут. Видеого лайк басып, каналга катталганды унутпаңыздар. Чүй облусу, Беловодскийде, Москва району. Мынакей, бөлүшүп койгонду дагы унутпаңыздар башка бир туугандарга. Ээсинин номери экранда, чалып, байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Через банк дагы сүйлөшсөңүздөр болот, туугандар. Мынакей, тизилет, машаллах, көз тийбесин. Ар бир кыргыздын үйүндө ушундай уйлардан турсун демекчибиз, достор. Кунаажындар булар, баардыгы кунаажындар. Мына, бойлу бойлу аркы бетте да турат, азыр өтөбүз, чекеден маалымат алабыз. Ассаламу алейкум, иштериң жакшыбы, Бектур? Бүгүн канча баш чыгат, буюрса? Бүгүн 30 баш. 30 баш. Биринчи тууттар. Машалла, мынакей, биринчи тууттар. Төртөө экинчи туут бар, бешөө экен. Бешөө экинчи тууттар. Анда ушудан баштай берели. Кана, көрүңүз, туугандар, видеого лайк басып, каналга катталып туруңуздар. Мына, эми мунун жашын айт. Биринчи туут. Биринчи туут боозбу? Ооба, 4 ай бооз. 4 ай бооз, биринчи туут экен. Мына, швиц, бою 41-45, өтө бойлуу экен. Мына, караңыздар, чекеден көрсөтөбүз биз. Доставкаларды уюштуруп бересиң, буюрса, мына, жети областтан көрүп аткандар болсо. Бул дагы бир 7 ай бооз. Бул да 7 ай бооз экен, биринчи туут. Мынакей, бул да боозбу? Швиц породасындагы, мына, бооз экен, дүңүнө коюлат экен. Баалары 30 баш. Мына, чекеден көрүңүздөр, мына, желиндерин караңыздар. Мынакей, жаш уй кылам дегендерге биринчи тууттар экен. Мынакей, бул дагы, туугандар, келип сүйлөшүп алсаңыздар болот экен да. Мына, бул дагы биринчи туут. Данияр ака, 3 айдан 8,5 айга чейин бооз. 3 айдан 8,5 айга чейин бооз экен булар, бүт баары биринчи туут. Анан бүт плем карталары бар. Мынакей, плем карталары бар экен, достор. Плем карталары менен барбы деп сурайт көбүчө. Мына, плем карталары менен чыкты, караңыздар. Ак кулактар, швицтер, дүңүн экен. Баасын азыр сурайбыз. Бул дагы бооз экен. Баардыгы эле бооз дейт. Мынакей, биринчи тууттардан алам дегендер болсо, ушундай, достор, туугандар, караңыздар, тандап аласыздар келип. Дүңүнө дагы сүйлөшсөңүздөр болот. Эми бааларын айт. Эми бул дүңүнө канчадан болот, Бектур? Баалары эми булардын баарын 30 башты бир алган адамга 270 000 сомдон. 270 000 сомдон дүңүнө. Через банк алса. Через банк, а, болду. Анан кийин, жок, мен через банк албайм, наличка өзүм акча менен алам наркы десе, 250 000ден. Берилет. Дүңүнө 250 000ден, 270 000ден через банк. Мына, через банк алсаңыздар да болот экен. Через банк дегенди көбү кандай деп түшүндү. Айта кет. Жана асыл тукум малга 3 проценттен Айыл банк, Элдик банк берип атат. Ошонун негизинде алса болот. Алса болот. Болду, калгандарын дагы сураңыздар. Мына, карталары менен экен, плем карталары менен, туугандар. Мынакей, ош, мына, мындай мыкты экен да, көрүнүп турат. Через банк аласыздар, туугандар. Негизи через банктагы берип атпайбы, 3 проценттен берип атабы? Айыл банк. Айыл банк, Элдик банк. Мынакей. Бул жагын астынан тартып өтүп кетели. Бияктан, бул жагын көрсөтөлү. Мына, кунаажындардын алды жагынан көрсөтөлү, туугандар. Полный эле биринчи туут. Баардыгы биринчи туут экен. Көрүнүп турат го. Мына, жаш, мына, килейген чоң чоң уйлар болот да эми булар, буюрса. Буларды эми баягы эмеси бар адам алып койсо, бир жылдан кийин эле ушулар азыр 400, 450 миңден сатылып атпайбы ошол. Мынакей, чоң чоң булар. Эми урук кандай, ичинде кандай куюлган? Букалардан качты. А, бука качкан, букадан. Швиц букалар. Швиц букалардан. Жүрөт азыр. Аха, биякта ошолордон качкан экен да. Бул жерде искусственный сы да бар, баягы күздөн бери не болгон бар. Искусственный осемененияден да түшкөндөр бар экен, достор, туугандар. Каналында номери турат ээсинин, Бектур деген инибиз. Чалып, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Келип көрөм дегендерге Чүй облусу, Москва району, Беловодскийдин Сретенка деген айылында. Анда биз бул жака өтөбүз азыр. Андан кийин мынакей ушулар экен да. Булар, бул Айта биринчи бер. туут ака. Бул биринчи, туут. экинчи туут. Алты тиш. Бул 8 ай бооз. Азыр 8 ай бооз, э? Бул биринчи тутунда 24-25 литр берет. 24-25 литр сүт берген. Мынакей, о, мына. Анан бул биринчи туут Коңур. ака. Бул Күрөң коңур кунажын экен да. 6 ай бооз. Кайсыл? Мына. Мына, 6 ай бооз экен. Чоңдук, мына желиндеп атыптыр, желиндеп атыптыр мына. Бул да 1.40. Бой 1.45. Чоң экен. Бул да чоң экен, э? Бул да биринчи Караңыздар. туут. Бул да бир 3 ай. Биринчи туут. Мына, достор, кайрыла бериңиздер. Башка бир туугандарга бөлүшүп койгонду унутпаңыздар. Группаларга. Айыл банк, через банк алам дегендер болсо. Экинчи туут. Бул экинчи туут экен мынакей. Караңыздар, мына жанынан да көрсөтөйүн. Экинчи туут. Азыр саан эмес, э, бул, э? Саан эмес. Саан эмес, э? Бооз, э? Бооз. Мынакей, булчу бул? Бул да бооз, экинчи туут бул. Бул дагы экинчи туут, бооз экен мынакей. Бааларын айттык дүңүнө. Ал жагын сүйлөшүңүздөр. Мына бирөө, мына үчүнчү туут. Бул үчүнчү туут экен. Мына көрүнүп турат эми, үчүнчү туут мына. Бул булчу? Экинчи туут. Бул экинчи туут экен, э? Мына. Бул да Караңыз. бооз. Боозу бойлуу экен, э, бул дагы аябай бийик экен. Мына желиндери. 28 литрден сүт берген. Бул биринчи туут. Бул биринчи туут. Мына. Бул бар өтө көп экен, машаллах, көз тийбесин. Бирок жакшы кунажындар. Отборный, чоң. Отборный экен, э, чынында. Көрүп атасыздар өзүңүздөр деле мына. Бул экинчи туут. Бул экинчи туут, э? 8 ай. 8 ай бооз. Экинчи туут. Булчу бул? Бул биринчи туут. Бул да желин салып калды. Бул 8. Жакындап калган окшойт, э? Биринчи туут. Мына. 1.45. Бою 1.45. Мына букадай букадай болгон экен. Булар эмне? Экинчи туут бул. Бул экинчи туут экен. Туугандар, караңыздар, мына желиндер, мына. Ден соолуктар баары жакшыбы? Баары жакшы. Жеп иштери мына. Караңыздар. Мына желиндери киндиктүү, киндиктүү экен да булар. Туугандар, караңыздар мына. Андан кийин бул. Бул да биринчи туут экен мына. Швиц породасындагы, э? Бул да биринчи туут. Бул да биринчи туут экен. Э, туугандар. Тандап ала бересиздер, тандап. Мына баардыгын көрсөттүк. Буюрса, сүйлөшүп, соодалашып алсаңыздар болот. Алдынан көрсөтүп коелу, туугандар. Кийимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз. Мынакей, туугандар, алды жагынан көрсөтөлүчү. Токол экен да, мына алды жагынан жемди төгүп коюптур го чиркин. Мына мындай балдарга бериш керек. Бирок жакшы уйлар экен. Көз тийбеген кунажындар экен да мына. Основной кунажындар, э, туугандар. Мынакей семиз, эттүү, бооздуктары жакын. Мынакей. Экранда номерге кайрылыңыздар. Бул жерде ар ким ар кандай деп чалат баягы, бирди алат элем, экини алат элем депчи. Анан баягы бул жерде тандашына карап да, например, Баалар, э? мына 330 000. Бирөөнү алам дегендерге. 200 000, 180 000ден баштап 330 000 сомго чейин. Мынакей, туугандар, мындай алам дегендер болсо, Телефондо туруп алып, бирөөнү алам, канчага бересиң дебесин. Муну деп жөнөтсүн, ушуну канчага берсе, ошону. Скрин кылып, токтотуп видеону, скрин кылып, ушуну канчага бересиң деп жөнөтсөңүздөр, Ошонун баасын айтып берейин. Анан бул жерде баягы 180 000диги бар. Ооба, 180 000ден 300 канчага чейин? 000ге чейин. 330 000ге чейин экен мына. Например, мына мына 180 000. Кайсылар ошондо? Мына мыналар 180 000 сомдон экен. Мына 180 000. Мына, туугандар, эми ал жагын сүйлөшүңүздөр, достор. Биз көргөзүп берип атабыз, бирок кунажындар өтө жакшы экен. Мына 200. 230 000. Мисалы үчүн, сиздерге кайсы жакты, мисалы, ушул жактыбы, скрин кыласыздар дагы жөнөтөсүздөр, WhatsApp аркылуу сүйлөшө берет экенсиздер анда мына. 330дан. Булар, бирден алам дегендер болсо, 100 000. 300 000, 330 000, ушундай экен эми, ооба. 180 000. 180 000 экен, мына өтө дагы жакшы экен ушул дагы, туугандар, көрүңүздөр. 20 000, например. Мына ушул Бектур деген инибиз менен сүйлөшүп ала бересиздер, туугандар. Анда соодаңа береке берсин. Кимде ким алган болсо, буйруп насип кылсын демекчибиз, туугандар. Мынакей каналга катталып көрсөңүздөр, ушундай уйлардан. Ол жакта. Аны да көрсөтөбүз анда, э, аны да көрсөтөбүз буюрса. Бар экен, музоолуу бар экен. Катталсаңыздар, ар дайым ушундай уйлар чыгып турат, биринчилерден көрүп аласыз. Мынакей, туугандар, бул жагында саандар бар экен. Төрт башпы? Бул жерси порода. Жерси породасындагы. Жердеги. Канчанчысын Биринчи туту? туут. Биринчи туутпу, э? Биринчи Мынакей. туут, азыр эми саалып калды ака, эртең мененчи. Саалды, э, ооба. Канча литр берет негизи? Азыр ушу 24-25 берип атат. 24-25 литр Музоосу сүт менен. берет экен музоосу менен. Эркек. Баасычы? Музоосу менен. Мунуку 350 000. 350 экен. Мына булчу бул? Мына биринчи тут жана шибиттерден бул. Ошолордун арасындагы. Торпогу менен бул дагы. Музоосу менен, мынакей, караңыздар, туугандар. Музоосу ушу тууган, ушу азыр 17, 15 ушундай берет. Берет сүт, мынакей, караңыздар. Мунун баасы кандай болот, канча болот? Ошолор менен эле чоң. Бир, э? Мунуку деле А, бир. Өзүнчө алам десе, 250 000 мунуку. 250. Мына, сүйлөшүп ала бересиздер чалып. Булчу бул? Бул ала тоо порода. Ала тоо. Сааный. Сааны. Кстати, Бул музоосу барбы? Мунун музоосу бар, бар, э? Азыр музоосун дагы көрсөтөбүз, туугандар. Уйда Музоолорун. качкан. Кайрадан бооз, э? Жакшы, сүттү да жакшы берет, 22, 23. Берет. Тишин көрсөтүп коелу. Мынакей тиши, туугандар, караңыздар. Болду. Тишинен дагы күчтүү, тууган, э? Тишинен да жакшы билесиздер, достор. Мынакей. Мунун баасы 310 000. 310 000 музоосу менен. 3 айлык. 3 айлык музоосу бар экен. Андан Булчу? кийин бул уйда ала тоо порода. Ала тоо дейт, мына желини. Караңыздар. Канча литр берет ушул? Бул да бир 20 тегерек. 20нын тегерегинде берет экен. Төртөөнөн тең чыгат, э? Төртөөнөн тең чыгат. Мынакей, бул да музоосу менен. Бул да музоосу менен. Баасы? Жаш уй. Мунун баасы 270 000. Мына, 270 000, жаш уй экен. Анда алды жагынан көрсөтөйүн, туугандар, мына музоолору менен. Анан музоосун көрсөтөлү. Ошо эки четтеги уйдун торпоктору мына бул жакта азыр көрсөтөйүн. Аха, жүр, анда көрсөтүп, анан өтөбүз алды жагына дагы, туугандар. Уйдун баласы. Кайсы ошондо? Могу наркы чекедеги. Дубал жактагы. Дубал жактагы. Бул кашканык экен, э? Тишин ачкан, э? Ооба. Тишин ачтык го, ошонун музоосу экен мына. Экөө бирдей эле. Ургачыларбы булар? Ургачы. Чоң чоң болуп калыптыр мына. Ооба, 3 айлык. Буюрса, бул дагы мыкты уй болчудай көрүнүп турат мына. Анда жүрүңүздөр дагы. Мынакей музоолор экен. Жана жерсиники. Биринчидеги. Мына жана биринчи тут кунажындык. Биринчи тут кунажындык, мынакей ургач Бул экен. эркек. Бул эркек, мына музоолору, туугандар. Көрүңүздөр. Музоолору менен сатылат. Анан энелерин. Энелерин да көрсөтөбүз алды жагынан. Мынакей. Эшиктеги торпоктор. Ооба, экөөнүкү. Экөө музоосу чоңоюп калыптыр мынунуку. Мына жанагы. Азыркы. Эркек музоо ушунуку. Жерсиники мына. Жерсинин эмеси, бул сүттүн жирности 7% азыр. 7%. Сап сары сүтүчү. Майлуу экен да. Бул ушундай порода. Породасы жерсин. Жерден келген, чет өлкөдөн анан. Чет өлкөдөн келген экен да. Мына, туугандар, чала бериңиздер анда. Аябай сүттүү уй. Биринчи Булардын туу дейик. Порода сөзү ушундай болот, баягы арык мындай деп. Жейиши Өзү ушундай породасы, э, бирок жакшы. Бирок сүттү аябай жакшы берет. Берет, э? Аралыктары дагы стандарт экен. 25, 24 жакшы го азыр. Мына ушундай, туугандар.